Адам акылыны төрт жерде өзгөчө көзөмөлдөш керек. Алардын биринчиси, эгерде шайтан сенин каалоолоруңду козгоп, нафсыңды азгырып турган кезде өзгөчө терең ойлонуп чечим чыгар. Экинчиси, аял заты сенин сезимдериңди козгоп, сени ойго салганда өзгөчө көңүл буруп, терең ой жүгүртүп чечим чыгар. Үчүнчүсү, мал дүйнөң, байлыгың ач көздүккө үндөп турганда терең ойлонуп чечим чыгар. Төртүнчүсү болсо, токтугуң, тынчтыгың сенин каалоолоруңду ойготуп, жамандыкка үндөп турганда терең ойлонуп чечим чыгар.